Бийлик коркуп жатабы, же коркутуп жатабы. Митингтерге тыюу салып, наразыларды күч менен таркатуу чечимдери эмнеге алып келиши мүмкүн? Бийлик митингтерден коркот, анткени каршылык маанайдагы электорат жетиштүү. Окуу жылын китепсиз аяктап жатабыз. Бир жылдан бери окуучулардын колуна тийбей жаткан басылмалар тууралуу министрлик эмне дейт? Мындай жука мукаба менен канча жылга, 2-3 жыл чыдаса керек? 6 инвестициялык долбоор ишке кирип, 7,5 миң кошумча жумуш орду түзүлөт. Ушул жылы дагы кандай өзгөрүүлөр күтөт? Премьер-министрдин берген убадалары. Орто мөөнөттүү перспективада дефицити жок бюджет кабыл алганга жетебиз деп ойлойм 19 жылдын жыйынтыгы менен. Күндүн негизги окуяларын кесиптештер менен бирге тааныштырабыз. Саламатсыздарбы? Апрель телеканалында жаңылыктар кечи, студияда Улук Сапаров. Мурат Суталиновту ден соолугуна байланыштуу мөөнөтүнөн мурда бошотуу боюнча сот кайра жылдырылды. Буга жаза аткаруу кызматынын өкүлүнүн процесске келбей коюшу себеп болду. Бишкек шаардык сотунун судьясы эмки жыйынды 7 майга белгиледи. Бүгүнкү отурумга Мурат Суталинов өзү да катышкан жок. Адвокаттардын пикиринде анын абалы начарлап, сот залына келүүгө мүмкүнчүлүгү жок болчу. Эске салсак, генерал апрель окуясы боюнча козголгон кылмыш ишинин алкагында 25 жылга мүлкүн конфискациялоо менен кинен ажыратылган. Абакты ал рак илдетине чалдыкканы белгилүү болуп, оорусу өтүшүп, учурда айына 2 жолу химиотерапия алып турары маалымдалат. Кантта бала уурдап кармалган адамдар 2 айга тергөө абагына киргизилди. Шектүүлөр толугу менен күнөөлөрүн мойнуна алып, кылмышка өспүрүмдүн ата-энесинин акча талап кылыш үчүн барышканын билдиришкен. Эске салсак, өткөн шаршембиде милицияга Кант шаарында 12 жаштагы өспүрүм уурдалганы тууралуу маалымат түшкөн. Уурдоо фактысы ошол аймактагы үйлөрдүн биринин байкоочу камерасына түшүп калган. Анда Яндекс таксисинин логотиби тартылган унаа менен белгисиз адамдар окуучуну күчтөп машинеге салып жатканын көрсө болот. Ошол эле күнү кечинде бала жабык гараждардын бирине табылып, ата-энесинин колуна өткөрүлүп берилген. Бул факт боюнча Ысык Ата районунун 26 жана 32 жаштагы 2 тургуну кармалды. Коопсуз шаар долбоорунун дагы 16 жаңы камерасы бүгүнтөн тарта толук кандуу иштеп баштады. 2 аппараттык программалык комплекс Ибраимов жана 7 апрель көчөлөрүндөгү көпүрөлөрдүн астына орнотулган. Дагы 14 жабдуу Чүй облусунун трассаларында айдоочулар ылдамдыкты сактабаган бөлүктөрүнө коюлат. Белгилей кетсек, мамлекеттик келишимге ылайык коопсуз шаар долбоорунун биринчи баскычында 12 майга чейин жалпысынан 110 аппараттык программалык комплекс орнотуу мерчемделген. Ал ортодо Ош облусунун Кара Суу районунун акими Тилек Матраимов интернетке жайылып кеткен тасма боюнча азаттыкка комментарий берди. Анын пикиринде жыйын залында тартылган видео монтажталып, аны каралоо иштери жүрүп жатат. Эске салсак, өткөн жумада соц тармактарда аким менен Кара Суу калкынын жолугушуусунда тартылган тасма жарык көргөн. Анда жергиликтүү бийликке сын пикирлерди айткан жарандар милиция тарабынан күч менен залдан чыгарылып, микрофон берилбей жатканы сүрөттөлгөн. Белгилей кетсек, Тилек Матраимов Райым Миллион кайманы аты менен белгилүү мурунку бажычы Райымбек Матраимовдун бир тууганы. Буга чейин Кара Суу эли аны коррупциялык иштерге тиешеси бар деп бир нече ирет нааразычылык акцияларын өткөрүп, акимдин кызматтан кетишин талап кылып келишкен эле. Кара Сууда эле эмес, Бишкекте да нааразы элге орун жок. Кала башчылыгы 2020 жылга чейин каршылык акциялары тууралуу унутууну кеңештейт. Коомдогу кандайдыр бир кугулуштар жакпаса, аны эч кимге билдирбей, ичибизден эле күйрөнүп калат окшойбуз. Өз кезегинде митингтерге жол берилберин президент Сооронбай Жээнбеков дагы жогорку трибунадан кескин айтты. Саясий серепчилердин баамында бул жогорку бийликтегилердин өз позициясын сактоо аракеттеринин бири. Нааразычылыгын көрсөткүсү келген адамдардын жолун туруу башкы мыйзамга каршы келет жана ал акыры жакшылыкка жеткирбээрин биринден билдиришти. Чогулган элден чоочулаган бийликтин акыркы кадамдары туурасында Наргиз Асекованын материалы. Сооронбай Жээнбековдун режими бардык саясий күчтөргө кыйытма түрүндө бизге кошулбагандарды басмырлайбыз деген өңдүү белги берүүдө. Мен бир нерсени түшүнө албай турам. Зоотехник чынында эле оппозициячыларды альфа жана омон, желим октор жана суу бүркүгүч курал менен кармап камап койсо, бийликте калып нааразы калкты токтотом деп ойлоп жатабы? Жаныш болсо бирин дагы тандабай, баарын тегиз жайлаган. Бирок анын өзүнө жана агасына оппозиционерлерди өлтүрүү, аянттагы ок атуулар бийликте кармалып турууга жардам берген эмес.
Эске салсак, март айынын соңында өкмөт башчы Мухаммед Калый Абылгазиев митингтерди жайгаруу үчүн атайын куралдардын топтомун бекиткен. Эми нааразычылыгын билдирип көчөгө чыккандарды таркатууга робокоп аттуу атайын костюмдарды кийген күч органдагылар чыгарылат. Алар желимтаяктар, калкандар жана электрошокерлер менен куралданышат. Эгер абал курчуп кете турган болсо, колдоруна 12 миллиметрлик ок атуучу куралдарды алышат. Анын үстүнө эми бийликтегилер топтолгон адамдардын арасына жарык жана үн чыгаруучу гранаталар менен көздөн жаш агызуучу газ ыргытууга уруксат беришти. Жарандарды коркутуу максатында ок өткөргүс аскер автоунааларындагы айдап келе алышат. Ошондой эле жаңы эрежелерге ылайык митингчилерди көздөй, кызматтагы иттерди агытып жиберишет. Бул документте камтылган тартиптердин бир бөлүгү гана. 11-апрелде Сооронбай Жээнбеков парламентте сөз сүйлөдү. Бир сааттык кайрылуусунда эң кызыктуу маалымат акырында жаңырды. Ал калпты жарыялап, элдин оюн башкага бурууда. Баса белгилеп айта кетейин. Бардыгы мыйзам алдында бирдей. Эч кандай ультиматум тили кабыл алынбайт. Бул билдирүүсүн Сооронбай Жээнбеков кимге багыштады түшүнүксүз калды. Акыркы маалыматтар боюнча ири масштабдуу акцияларга Атамекен жана КСДП партиялары камданууда. Ал эми Бабановду колдоо максатында уюштурула турчу митингди бийликтегилер ийгиликтүү токтото алышты. Саясатчынын жакындарына кылмыш иштерин козгой коюшту. Мындай басымды Өмүрбек Токтогулович көтөрө албай Орусияда калып калды. Ошон үчүн силерден суранам. Бүгүнкү отурган тынчтык митингди токтотуп туруп, тынчтык жолу менен Кудай буюрса мен келүүнү чечтим. Бабановдун колун буушту. Азыркы режим жеңиши майрамдоодо, бирок ал муну менен чектелбейт. Кала башчы Азиз Суракматовдун оозу менен бийликтегилер Бишкекте митинг өткөрүүнү 2020 жылга чейин тыйып салууну сунушташты. 2019 жылдын башынан тартып эле мэрияга чогулуш, митинг, жүрүш өткөрүү тууралуу 19 билдирүү жана арыз келип түшкөн. Мындай иш-чаралар шаардыктардын бизнестин жана туристтердин тынчын алууда. Эс алуу күндөрү шаардыктар үй бүлөсү менен сейил бактарына эс алууга чыгышса, эски аянтта Алатоо аянтында мэрия алардын сейилдөөсүн чектеп митинг өткөрүлүп жаткан жайларда коомдук тартипти сактоого аргасыз. Жылына 19 митинг. Биздин байкуш атка минерлер дешип интернет колдонуучулар аларды аяп өтүштү. Ошол эле маалда 2011 жылы Бишкекте 582 митинг, ал эми республика боюнча 1200 каршылык акциясы уюштурулганын 51 жолу жолдор торолуп, 2012 жылы митингтердин саны Бишкекте 726, өлкө боюнча 1300 жеткенин, жолдогу кыймыл 36 жолу буулганын эске салышты. Бабановдун тарапташтарына аны эски аянттан тосуп алууга уруксат беришкен жок. Ушундай эле чечимди региондордогу шаарлардын башчылары кабылдашкан. Бакиевдин убагында дагы тагы эле ушундай болгон. Анын башкаруусундагы акыркы жылдары оппозициянын ошол эле Алатоо аянтында митинг уюштуруу түштөрүнө дагы кирген эмес. Бийлик митингтерден коркот, анткени каршылык маанайдагы электорат жетиштүү. Социалдык экономикалык абал аксап турат. Менин оюмча азыр бийлик бир дагы митингди каалабаса керек. Сүйлөшүүнүн ордуна тирешүү. Азыркы абалды саясий серепчилер кайнап жаткан чайнекке окшоштурушту. Бийликтегилер анын оозун бекем жабышып, бирок нааразычылыктардын себебин жоюп, отту өчүрүүгө шашылышкан жок. Буу чыкпаган идиш менен акыры эмне болот, физиканы түшүнгөн адамдар жакшы билишет. Наргиз Асекова, Рустем Райымбеков, Апрель телеканалы. Өмүрбек Бабановдун Кыргызстанга кайтып келүүсү социалдык тармактарда өткөн жуманын эң көп талкууланган жаңылыгы болду. Келерин жар салып 10,000 киши тарапташы менен ырчы чуурчунун коштоосунда эски аянтта жолугушуу өткөрө турганын билдирген саясатчы акыры келбей калган. Бишкекке чейинки билетинен баш тарткан Бабановду мурда колдоп жаткандар да ошол замат жамандап, саясий өлүк деп катуусун дей башташты. Ал тууралуу комментарийлер интернетти каптады. Дүйнөлүк желиде кайтпай калган саясатчыдан башка эмне кызык кийинки рубрикабызда. Ошентип өткөн жуманын эң башкы интригасы соңуна чыкты көрүнөт. Өмүрбек Бабанов мекенине кайтпай калды. Аны тосуп алам деген тарапташтарына болсо митингке чыкпай кала деген аманатын айтты. Ала кучту атынан айткан интернет колдонуучулары саясатчынын чечимин дароо талкууга алды. Саясат балапандар үчүн эмес.
Бабановты чыныгы саясат чыгылышы үчүн анын бардык бизнесин тартып алыш керек. Бирок кандай кылганда электораты да фан-клубу да калбай калат. Эх, Бабанов, коён жүрөк балапан. Боорму оруйт абалыңа карасам. Тике туруп өлүү үчүн дух керек. Сен чөгөлүп келатасын карасам. Албетте келсе да Бабанов жакшы, келбесе да Бабанов жакшы дегендер да жок эмес. Бирок тарапташтарынын көбүнүн ындыны өчүп, көңүлдөрү сууз болуп калган учуру. Саясатчы кеткенден бери сүйүү азабын тартып жүргөн Айдана Каримова аттуу колдонуучу эсиңиздерде болсо керек. Өмүрбек байке, сизди келет дегенден бери таң атып күн чыкпай атат. Ар бир мүнөт өтпөйт. Сизди узатаарда мойнуңузга асылып көпкө кучагыңызда турдум эле. Сизди сагындым. Сүйүүнүн азабына салып 1,5 жыл сыртта жүрдүңүз. Эртең келээр менен сизди мен баягы жактан күтөм. Эми ошол эле колдонуучу башкача маанайда пост жазган. Коркок, келем дегениңизде ишендим эле. Эми сизди күтпөйм. Сизге караганда түрү суук болсо да Алтынбек байке эркек экен. Эх, Бабанов, талкаладың үмүттү. Келишимдүү кыздар сенден түңүлдү. Президентте эле илип албайсың арбай. Депутаттар баары бир келбей коет. Карындаш, түшүнсөң, Бабанов келсе эл көтөрүлүп кетиши мүмкүн. Түкүрүккө 5000 сом, светофорго 3000 сом. Тарифтер өсүп жатат, эл араң эле турат. Тарифтер демекчи, өкмөт жылына 400-500 долларга автоунаалардын айнектерин караңгылатууга уруксат берүүнү талкуулап жатат. Бизде келишимдүүлөргө тонировканын кереги жок, деп эле. Тонировка өкмөт үчүн бизнес, элди алдап жатат. Кезекте эмне бар? Акча берип, коопсуздук курун тагынбай коюу, айдап бара жатып телефон менен сүйлөшүү, каршы тилкеге чыгуу, кызыл сигналга өтүү, же кептин бардыгы акчадабы? Ал ортодо президент Жээнбеков расмий сапар менен Германияга аттанды. Бүгүн Мюнхенге барган өлкө башчы эртең канцлер Ангела Меркель менен жолугушмакчы. Кайрадан турист болуп кетсе керек. Жубайы баягы Айген баштыгын алып турбу? Андан көрө жакшы тарабын ойлойлу. Ким билет, балким Кыргызстанда унаа заводун ачууну сүйлөшүп келет. Балким кыргыз мэрс же эл-вагон чыгарып калабыз. Биз болсо түрмөгүбүздү адаттагыдай көңүлдүү видео менен аяктайбыз. Бабанов Кыргызстанга келбесе дагы, Жээнбеков Германияга кетсе дагы кыргызстандыктардын жашоосу өз нугунда улана берет. Менден да жакшы кыймылдайт го? А класстын кызы менен Б класстын баласы го? Социалдык тармактарда бүгүн мына ушулар талкууда. Түрмөктү даярдаган мен Чыңгыз Турдалиев, камерада Урмат Акынбек уулу, графикада Рустем Райымбеков. Апрель телеканалы. Президент Сооронбай Жээнбеков расмий сапары менен Германияга учуп келди. Мюнхен шаарында мамлекет башчыны кала жетекчилиги менен элчи Эрнес Отурбаев тосуп алышты. Бүгүн Жээнбеков Мюнхендеги кыргыз-немис экономикалык форумга катышып, ал эми эртең Борбор кала Берлинге учуп кетет. Ал жерден президент Франк-Вальтер Штайнмайер, канцлер Ангела Меркель жана Бундестаг төрагасы Вольфганг Шойбле менен жолугат. Бул сапардын алкагында бир катар документтерге кол коюшу күтүлөт. Былтыр Кыргызстандын тышкы соода жүгүртүүсү 7 миллиард долларга жеткен жок. Анын ичинде экспортко караганда импорт басымдуулук кылат. Бул боюнча премьер-министр жогорку кеңештеги башкаруучу коалицияга берген отчетунда билдирди. Муну менен катар өкмөткө калктын ишеними төмөндөп кеткенин министрлер кабинети мойнуна алды. Ага карабастан аткаруу бийлиги 2019 жылды тартыштыгы жок бюджет менен жыйынтыктайбыз деп ишендирүүдө. Өкмөт дагы кандай убадаларды бергенин жана бул прогноздору реалдуубу? Кабарчыбыз Аман Бакиров талдап көрдү. Премьер-министр Мухаммедкалый Абылгазиев убада берүүгө чоң уста. Политмер КЖ сайты өкмөт башчынын 28 убадасын каттаган. Алардын ичинен 17-си байкоодо турат, 6-ы аткарылган эмес. Мухаммедкалый Дүшекеевич 5 убадасын ишке ашырган. Балким ушундан уланбы калктын өкмөткө болгон ишеними түшүп кеткен. Мындай көрсөткүчтү премьер-министр кадресе көрүнүш катары кабыл алууда. Калктын ишеним индекси 0,6% төмөндөгөнү боюнча айтсак, биз ойлойбуз. Бул мыйзам ченемдүү жана объективдүү процесс. 2017 жылы Кыргызстан 140 мамлекет менен тышкы соода жүргүзүп келсе, өкмөт былтыр бул санды 3 мамлекетке көбөйттү. Бирок экспортко караганда импорттун көлөмү 9,2% көбөйгөн. Ал эми чет өлкөлөрдөн түз кирген инвестициялар 570 миллион долларды түзүп, 2017-ге салыштырмалуу 7,6% кыскарган. Инвестициялардын басаңдашы бул биздин эле эмес, бүтүндөй дүйнө экономикасындагы маселе. Жана мен айткандай 19% дүйнө боюнча азайган, анын ичинде АКШ да 18% азайган.
бізде 7.16% болды, Америкада 18%, чоң экономика болған Бразилияда 15%, Европаның кейбір өлкөлөрүндө 73%ға чейін азайған инвестиция. 2017 жылға салыштырмалу былтыр бюджеттің тартыштығын 10.7 миллиард сомға азайттық деп Абылғазиев жар салды. Быйыл мамлекетті қазынанын абалғандай болыт. Орто мөнөттү перспективада дефицити жок бюджет кабыл алганга жетебиз деп ойлойм 19 жылдын жыйынтыгы менен. Былтыр Кыргызстандын ички дүң продукциясы 557 миллиард сомдон араң ашкан. Өсүш 2017-ге салыштырмалуу 3.5% чыгыптыр. Жаман эмес. Быйыл көрсөткүчтөр кандай өзгөрөт? Абылгазиевдин жообу. 4%дан кем эмес ички дүң продукциянын өсүшүнө жетебиз. Мына азыр биринчи кварталдын өсүшү боюнча 4.11% болду. Кудай буйруса мен ойлойм, ушундай жетишкендикке жетип, 600 миллиарддан ашык сом менен ички дүң продукциябыз болот. Мындан сырткары өкмөт 2019 жылы экспорттун көлөмүн 1.8 миллиард доллардан 2 миллиардка чыгарат эмиш. Ал эми тышкы соода жүгүртүү 6.7 миллиард доллардан 7.2 миллиард долларга чейин көтөрүлөт экен. Мындан сырткары 6 инвестициялык долбоорлор ишке кирип, 7,5 миң жумушчу орду түзүлөт деп Абылгазиев ишендирүүдө. Бирок премьер-министрден жаңы дайындалган кеңешчиси Кубат Рахимов мойнуна алгандай, Абылгазиевдин өкмөтү ири долбоорлордун ичинен коопсуз шаар арды баштап аягына чыгара албай келет. Аман Бакиров, Апрель телеканалы. Китеби жок өткөн 4 чейрек окуучуларга катасы толтура басылмалары таратылып, чууга кабылган билим берүү министрлиги быйылкы окуу жылы мектептерди такыр китепсиз калтырды. Былтыр сентябрда мектептерди камсыздай турган жаңы адабият окуучулардын колуна азыркыга чейин тиелек. Жаңы басылган китептер Индияда кармалып калганы айтылат. Ал эми окуу жайлардын дээрлик баары өз программасын келе элек адабиятка ылайыктап өзгөртүп чыккан эле. Мугалимдер абалдан чыгуунун жолдорун издеп айласы кетип жаткан чагы. Мектептердеги абал менен министрликтин жоопторун кесиптешим Айнура Исмаилова билип келди. 6-чы класста кыргыз тил сабагы. Балдар окуу жылдын башында эле жаңы китеп алышмак. 5-6 класстар үчүн даярдалып жаткан окуу куралдары Индияда басылып, жергебизге жете албай кармалып турат. 4 чейрек күткөн окуучулар айласыз эски китепти колго алышты. Ал дагы жетишсиз. Мугалимдер келе элек китепке ылайыктап жаңы программа бекитип алышкан. Окуучуларга басылмалар менен программа дал келбеген жагдайда билим берүүгө аргасыз. Кыргыз тили боюнча жаңы стандартка ылайык биз жаңы программа түзгөнбүз жаңы китептер боюнча. Бирок ошо окуу жылынан баштап күтүп атабыз, бирок келе элек көпчүлүк балдарга албай тургула деп биз жаңы китепти келет деп айтканбыз, бирок азыр өкүнүчкө карай келе элек ошо кийинки окуу жылына келип калат деп үмүттөнүп атабыз. Биздин жаңы алга келген китептерибиз мынакей бул экилерди алганбыз. 6-чы класска алганбыз, 5-чи класска алганбыз. Бул Индиядан тышкары башка жерлерде басылган 6 сабак боюнча жаңы китептер. Көркөм өнөр менен музыка, Вьетнамда даярдалса тарых, география, англис тили жана табият таанууну жергиликтүү басылмалар чыгарган. Китепканачылар азырынча каталарга нааразычылык уга элек, бирок сапатында айырма чоң. Кызыгы атка минерлер мактаган, жол басып келген окуу куралына караганда Кыргызстанда басылгандары бышыгыраак болуп чыкты. Мукабасы калың, жакшы жазылган китеп бир 10 жылга жөн эле колдонсо болот мунучу. Анткени бул баягы өзүбүздүн колдонуп жүргөн китептерибиз да. Мындай жука мукаба менен канча жылга, бир 2-3 жыл чыдаса керек. Ал эми Индиядан келе турган кыргыз тил, адабияты, биология жана информатика китептеринин сапаты кандай болору белгисиз. Кыргызстан 2018 жылы Дүйнөлүк банктын билим берүү тармагын колдоо долбоору аркылуу 3 миллион нуска басылмага буйрутма берген. Китептер Индия, Вьетнам жана Италия компаниялары тарабынан басылмак. Жалпы нусканын 30% жергиликтүү басма каналарга берилген. Жаңы китептер былтыр күзүндө эле келмек. Бир жыл бою жетпей койгон басылмаларга каталар себеп болгон. Өткөн жылы октябрда география китебинен каталар табылгандан кийин жаңы басылып чыга турган башка баардык китептерди редактор, корректорлор кайра текшерип чыгышкан. Ага байланыштуу окуу китептерин басып чыгара турган чет элдик компанияга файлдар кеч жөнөтүлгөн. Ошондуктан жаңы китептер кечигип жатат. Ал келгиче китепти балдар интернеттен тапса болот дейт билим берүү министрлигинин адистери. Ведомстванын LabKG сайтына 7 сабак боюнча 4 тилде китептер толук киргизилгенин айтат. Качается просто у нас кто-то. Интернет? Там проблемы, наверное.
Геп начар интернет темес окшойт. Китеп ачылбайда көчүрүлбөй да койду. Акыры мамлекетке тиешеси жок. Биздин KG сайтынан ачылды. Чиновниктер өзү араң тапкан электрондук китептерге интернети жок. Айыл мектептеринин окуучулары кантип жетери түшүнүксүз. Ошентип көпкө күттүргөн 1,5 миллион басылма Кыргызстанга качан келери да белгисиз. Эскерте кетсек, жаңы китептер үчүн акы алынмакчы. Ар биринин ижарасы 25 сом. Каражат билим берүү министрлигинин алдын. Мектептерди китеп менен камсыздаган жаңы китеп фондуна түшөрү айтылат. Айнура Исмаилова, Урмат Тусенов, Апрель телеканалы. Кыргызстандын санариптик мууну. Ушундай темада Бишкекте 7-чи билим фестивалы өттү. Иш-чара жаштарды IT тармагына тартуу максатында уюштурулган. Анткени биздин өлкө маалыматтык технологиялар боюнча адистерге, программисттерге муктаж. Кыргызстандын IT келечеги тууралуу пикирлерди Жеңишгүл Шабданбекова угуп келди. 7-чи билим фестивалинин бул жылкы темасы Кыргызстандын санариптик мууну. Уюштуруучулар бул аталышты жөн жерден тандашкан жок. Азыркы рынок жыл сайын миңдеген IT адистерге муктаж. Ага ылайык иш-чара алкагында тармактык кесип ээлерин даярдаган жогорку окуу жайлар, колледждер мектеп балдарына кененирээк маалымат берүүгө аракет кылышууда. Окуучулар бул жерде ар бир факультет менен таанышып, ар бир факультет менен таанышкандан тышкары кайсы адистерди чыгарат, кандай багытта бул окуу жай иштейт, ушул суроолорго жооп алышат. Андан тышкары ушул жогорку окуу жайдын ичинде тегерек стол өтөт, маалымат коммуникативдик технологиялар билим берүү тармагында. Кыргызстанда 2011 жылдан бери жогорку технологиялар паркы ишмердүүлүгүн жүргүзүп келет. Аянтчанын алкагына кирген компаниялардын саны 50 жетти. Алар азыр кызматтарын дүйнөнүн булуң бурчуна көрсөтүп келишет. Быйыл жогорку технологиялар паркынын соода жүгүртүү көлөмү 10 миллион долларга чейин барган. Аны дагы жогорулатууга мүмкүн, бирок адистер тартыш. 500 эле иш орунду ачып бергенбиз. Дагы ачабыз деп атабыз. Бизге 3000, 4000 программист жылына керек. 4000. 50000 программист 2030 жылга чейин биздин даярдап иш орунду ачып берип деген ушундай максатыбыз бар. Ошондуктан биз чакырабыз. Вот эти вот места, как только путь у тебя откроется, налево, ты будешь поворачиваться налево. Биз IT кабинетине келип, Minecraft программированиясын үйрөнүп көрүп атабыз биринчи жолу. Программисттерди бир жылда даярдаган кесиптик лицейлер бар. Буга ашыкча гений болуунун кажети жок, дейт IT академиянын өкүлдөрү. Айлыктары 2000 долларга чейин барат. Башкысы экономиканын бул тармагына кандайдыр бир сырьё, материалдар кереги жок. Болгону адам ресурстары зарыл. Бүт бары интернет аркылуу иштерде. Экспорт боюнча биз Америка Кошмо Штаттарына азыр биринчи орунда. Сиз билесиз, тарыхта биз эч качан эч нерсени Америкага саткан эмеспиз. Азыр мына биздин балдар Кыргызстанда жашап туруп, биздин слоганыбыз, ураныбыз ушундай. Кыргызстанда жашап туруп, бүткүл дүйнө менен иште деген ураныбыз менен иштеп келе жатабыз. АКШ-га болгон экспорт бул тармак боюнча 40% түзөт. Экинчи орунда Европа өлкөлөрү. Биздин программисттердин кызматына коңшу казакстандыктар да кайрылышат. Кыргызстандын маалыматтык камсыздоо технологиялар тармагы өкмөт тарабынан олуттуу колдоого муктаж. Программисттерди кайсыл бир жолдун базасында эмес, деги эле өзүнчө окуу жай ачып даярдаш керек, дейт адистер. Жеңишгүл Шабданбекова, Манас Бакешев, Апрель телеканалы. Футбол боюнча Кыргызстан чемпионатынын экинчи туру аяктады. Ошол эле маалда улуттук хоккей лигасында плей-офф уланууда. Спорт тармагындагы жаңылыктар тууралуу кесиптештеримдин түрмөгү. Футбол боюнча Кыргызстан чемпионатынын экинчи баскычы өттү. Жума күнү учурдагы чемпион Дордой өзүнүн талаасында Карабалтадан келген оюнчуларды кабыл алып, 3-0 эсеби менен жеңишке жеткен. Бир топту дарбазага жарым коргоочу Антон Землянухин тебип киргизген. Дордойдун башкы атаандашы Алай Илбирс клубу менен беттешип, Оштун футболчулары 3-1 менен оюнду жыйынтыктады. Ошентип Алайдын чабуулчусу Джоэл Коджо эки беттеште 5 гол киргизген болду. Борбордук алга менен Абдышатанын беттеши бүйүр кызытты. Канттын оюнчулары оор туруштук
сатта 3-2 эсеби менен жеңишке ээ болушту. Дарбазага кирген топтордун саны мындан да көп болмок. Бирок Владислав Павленко оюндун башында эле пенальтини киргизе албай койгон. Чемпионаттын экинчи баскычындагы акыркы беттеште Нефтчи менен Академия лидер күч сынашып, 1-0 минималдык эсеби менен Нефтчилер алдыга чыкты. Азырынча Алай, Нефтчи жана Дордой бирден келди. Ар биринин эсебинде 6 упайдан. Ал эми кара балталыктардын абалы оор. Эки беттеште болгону тек гол киргизип, 6 топту дарбазасына өткөрүп жиберишкен. Хоккей спортундагы жаңылыктарга токтолсок. Улуттук хоккей лигасында күтүүсүз орун алмашуулар өкүм сүрдү. Алдына чыккан атаандаштарын бирин калтырбай жеңип келген эң мыкты команда Tampa Bay плей-оффтун биринчи баскычында эле ыргып кетиши мүмкүн. Себеби Коламбус менен болгон 3 оюнда тең жеңилип калышты. Андыктан Коламбуста кийинки баскычка көтөрүлүү мүмкүнчүлүгү албан. Сиздер Апрель телеканалындагы жаңылыктар менен тааныштыңыздар. Мен сиздер менен коштошом. Саламатта туруңуздар.